Алам Алпы Айтматов. Алам алкагына. Кыргыз деген түптүү элди, канаттуу чыгармалар аркылуу дүйнө калкына кыргыздын турмушун, кыргыз тагдырын тааныткан Чыңгыз Айтматов жөнүндө сөз кылганда, ар бир кыргыз жаранынын жүрөгү бир булкуп, бүтүндөй дүйнөгө сыймыктануу, мактануу менен көз жүгүртөрү талашсыз. Кыргыз жана орус тилинде жазган жазуучу, коомдук жана мамлекеттик ишмер Чыңгыз Айтматов Талас облусуна караштуу Кара Буура районундагы Шекер айылында 1928 жылы 12 декабрда туулган. 1946 жылы Жамбыл шаарындагы Зоо ветеринардык техникумду, 1953 жылы Скрябин атындагы Кыргыз мамлекеттик айыл чарба институтун бүтүргөн. 1956-58 жылдары Москва шаарындагы жогорку адабият курсунун угуучусу болгон. Чыңгыз Айтматовдун китептери 170'ден ашык тилге которулуп, 60 миллиондон ашык нуска менен басылган. Алар коомдо билим берүү, тарбиялоо процессинин ажырагыс бөлүгүнө айланып, дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө мектептердин жана жогорку окуу жайларынын программасына киргизилген. Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу, социалисттик эмгектин баатыры, кыргыз эл баатыры, дүйнөлүк көркөм сүрөт академиясынын, Европа илими, тарых жана адабият академиясынын, Германиянын көркөм өнөр академиясынын, Кыргыз Республикасынын улуттук академиясынын ардактуу мүчөсү. Дүйнөнүн бир катар университеттеринин ардактуу доктору, СССРдин жана Кыргыз Республикасынын атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болгон. Ысык Көл форумунун президенти, Рим клубунун мүчөсү, Ленин жана СССРдин Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктарынын ээси, Германиянын, Индиянын, Россиянын, Түркиянын, Франциянын, Япониянын эл аралык сыйлыктарынын лауреаты, Ленин, Октябрь революциясы, эл достугу, эмгек кызыл туу, биринчи даражадагы Манас орденинин, дүйнөнүн көп өлкөлөрүнүн жогорку мамлекеттик сыйлыктарынын ээси. Алдын ала заманды көрө билген жазуучунун айрым учкул сөздөрүн эсиңиздерге салабыз. Дос кыйынчылыкта билинет дешет. Менимче бактылуу кезинде да билинет. Сени тааныгандар жашап жатканда сен тирүүсүң. Сүйүүдөн аалам жаралган. Сүйүүнүн өзү түбөлүк. Миңдеген адамдардын арасында да сен жалгызсың. Жалгыз өзүн калганда да жалгызсың. Тил улуттун кубанса кубанычы, кайгырса кайгысы жана акыл эси. Тилсиз улут болбойт. Өткөндү эстеп, келечекти күтө билгенибиз үчүн биз барбыз. Биз дүйнөнү өзгөрттүк. Дүйнө бизди өзгөрттү. Өмүрдүн чыныгы баркы ишенимде, бактысы да ишенимде. Эң ириде өзүңдүн кендик кан тамган жерин тууралуу ойлонгондо, жалпы дүйнө тууралуу акыл калчайсың. Сиздердин көңүлүңүздөрдү улуу жазуучу Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун кызы Ширин Чыңгызовна менен болгон маекке бурабыз. Чыңгыз Төрөкулович кандай атайы? Чыңгыз Айтматов, он был очень либеральным отцом. Несмотря на то, что я была девочкой,
Я была его долгожданной дочерью единственной, и поэтому в детстве он, конечно, уделял очень много внимания, всячески баловал. Он уже был осознанным, зрелым человеком, когда я родилась. После того, как ему уже исполнилось 50 лет, поэтому он очень радовался тому, что у него вот уже в зрелом возрасте были дети. Наверное, было удивительно то, что он настолько сильно верил в свою дочь, очень всегда пытался меня стимулировать, получать больше знаний, посылал меня учиться в лучших университетах мира и всячески верил вообще в женский профессиональный успех. И для меня это большая опора в моей жизни, что мой отец всегда вот верил в то, что женщина может быть общественным деятелем, она может достигать тех же высот, что и мужчина. И в этом смысле, конечно, я ему очень благодарна. Ну, вообще-то он мог писать свободно и на русском, и на английском, у него совершенно не было никаких барьеров в этом смысле. Но русский язык — это один из тех языков, на которых говорит большинство, скажем, большая часть населения планеты. И идет определенный дискурс, да, в мировой культуре, на русском языке. На этом языке он смог достичь большего количества читателей, больше издательств, и русский язык, он был мостом между вот русской культурой и мировым сообществом. Через русский язык мир узнал Фурнеза, нашу культуру и нашу жизнь. Чингиз Айтматов. 2008 жылдын 10 июнунда 80 жаш курагында дүйнөдөн кайткан. Бирок улуу инсандын чыгармалары кыргыз жана башка улуттардын эли үчүн түбөлүк жашай берет. Кыргызстандын Залкар уулу Чыңгыз Төрөкулович Айтматов жөнүндөгү жаркын элес кыргыз элинин эсинде түбөлүк сакталат. Жананын чыгармачылык мурасы дүйнө элдеринин жалпы адам заттын маданиятына баа жеткис салым болот. Айтайын гана сөздүн чындыгын, арман күн азабы болдой булгулум. Манастан кийин кыргызым мактаныч кана кылчой Чыңгызым. Айтматов Чыңгыз жаркыган ак таңыбыз дечелек. Айтылып бүтпөз дүйнөдө дастаныбыз эй дечелек. Аламдык адабияттын арстаныбыз дечелек. Аламда сиздей аз эле ала тоо болуп угулчуң адабыздын эй ателе. Алыскы башкан өлкөдөн ал өзүнчө маселе. Тарыхты билбей кебир эл бизди тааныбай калсаң эй эчеле. Кыргыздын дебей кыргызды Чыңгыздынан элиң эй дечелең. Тоо жер алган тээ илгери кыргыз элде дүн күрөттү дүйнө жүзүн ушул кечте. А бирок түбөлүктүү не бар дейсиң? Урап түштү дал ошолто Нюрнбергде. Тоо кулады, тоо кулады, кулады. Асыл агай оорусунан турбады. Кандай арман, кандай оор жоготу. Баш көтөрүп жарык дүйнө ыйлады. Айтматов бар, аалам толук көрүнчү. Араткан таң кубаныч деп бөлүнчү. Ай көлдүгү алп манастай көрүнүп.
маңдайынан жарык нуру төгүлчү. Бала кылып чыгарма жараттыңыз, толгонойдун жүрөгүн канаттыңыз, кара сөздүн каймагын калтып алган кыргыз барда унутулбай калалтыңыз. Өз мекенин сүйгөнгө сиз үйрөттүңүз, Жезеттинди Исмайылды жүрөттүңүз, Даниярга сүйүү ырыңырдатып, махабаттын талаасын гүлдөттүңүз. Bağlıkta orada ağaysız verdiniz. Bir ölüme deyin verip silediniz. Celilige, Erman Aydın bilirdiniz. Adalya, Maydan'ı tırlıyordunuz. Cemile, Daniel'a yaraştı bu. Belder adı Sınkız benim karıştı bu. İlyaz'da ak suyunu bakalvay, Armando, Mahabat'tan adaştı bu. Mırzalı, Sultan'ınla belirtmişi, Sunan'a baskıncı kaçtı geri. Sultan'la Сүйін бағдамасын берден дереге. Ағай кетті, қырғыз елін сыздады, қағармандарын жетім қылып ұйлады. Аттың арман, дағы далай чығарма, жазмағы әле шашып кетті қырдашы. Найман әне жүрегін жалын қапты, нар албастап көздерін суылап жашты. Жалғызыңыз қолынан өліп қапты. Жоламан, жоламанды өйлі қазарлар. Ул калды, ини калды, боорум калды. Улутунун артында элим калды. Кыргыз элге оор күндө жарык жаткан өчпөгөн Чыңгыз деген жылдыз жанды. Ак кенемиз дагы көп-көп кылмышыды, маңгуттукту, меместикти алыс күрөп, урпактарда азептеп эстеп турар, турганда кыргыз деп согуп жүрөт. Бүтүндөй жер планетасын калеми менен багындырган Элибиздин чыгаан уулу Чыңгыз Айтматов Төрөкуловичти эскерүү ар бир кыргыз атуулунун парзы.